Кара Суу базары ылдыйдагы жаңы ачылган Европа Ряд бар го, Ош тарапка кетет, светофор бар, ошол жактагы контейнерлер эке. Ошол жактагы мындай шорталар 300дөн болуп атыптыр, мындай лосиналар акция менен 200 дейт. Дагы көрөбүз. Негизи чындыгында бул жакта көп нерсе арзан экен, акция дейт. Мындай көйнөктөр 2-3 жаштагыларга бар экен. Босоножкалар 250дөн болуп атыптыр. Көрөбүз. Мындай тапочкалар 200дөн экен, карагыла. Акция дейт. Мына детскийлер канча экен? Булар деле ошо 150, 200 болсо керек. Мына жакта штампель көйнөктөр бар экен, карагыла. Мына көйнөктөр канчадан экен, штампель көйнөктөр? 600дөн баарыбы? Мына этнолор 600дөн экен. Үстүдөгүлөр 750дөн экен. Мыналар эми жакшынакай экен, а булар канча? 650. А булар да 650дөн экен. Эки жака деле кийип чыкканга көйнөк ушундай экен да булчу. Мындай. А мына үстүдөгүлөр канча мынабы? Өдөсүн. 550 сом. А булар 550дөн экен, карагыла. Азыр ушул да жакшы болуп атат го. Түрлөрү бар экен, расцветкалары. Чоң аялдарга көйнөктөр канча? Чоң аялдардын көйнөктөрү. Чоң аялдардын көйнөктөрү 700дөн экен. Колумда кызым бар, көтөрүп алгам, анан тартып жүрөм десеңер, бул жакта кайсыл жер адрес десеңер, мына Ош Кара Суу каттайт го. Мынакей ылдый жагында почта бар. Мынакей ушул жактагы контейнерлерде мындай ушундай штампель көйнөктөр арзан экен, тапочкалар бар экен. Ошо келип алсаңар болот экен. Анан ушул катарда 20 сом, 50 сомдон көйнөк кийимдер да сатып атат, ким билет, көрүп билсеңер керек. Ана жерде элдер таалап көрүп атат, тытып тытып. Ошол жактан алсаңар болот, эгер келип көрүп, билбейм мен, аны карап көрбөдүм. Ошо 20-50 сомдон кийин сатып аткандар деле алып атат. Азыр көргөзөйүнбү? Распродажа дейт. Мужской футболкалар бар экен. Мындай тапочкалар 100 сомдон дейт. Бүгүнкү рубльдин баасы Финансы кредит банкта. Мынакей мына жерде 20 сом, 50 сом деп кийим кечелер сатат го, ким билет? Мынакей шапкалар бар, 20 сом. Кирип көрүп чыгасыздар, 20 сомдо көйнөктөр бар. Шымдар.